Деги кайсы жердесиңер, ошону айтчы мага. Токойдобуз, эже, Польшага кеткен жолдобуз. Кайдагы Польша? Сен эмне деп жатасың? Ай, эже, кечиресиз, Польша эмес, Полонез айылы жолу экен. Эмне кылып жүрөсүңөр Полонез айылында? Мен таптакыр түшүнгөн жокмун. Неме, биз Кинан жезденин машинесин уурдап айдап кеткенбиз. И анан эмне, Багдад көчөсүндө турмак белек? Алла, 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 ай, ай, кудай ургур десе. Эмне болду? Ай, ушул эле жетишпей жатты эле, такам да сынды. Ой, койчу азыр такаңды, мени жинди кылбай. Эже, кантип коем, жаңы эле кредитин төлөп бүткөм. Уф, мейли, баштыгыма салып коем, шаарга барганда өтүкчү Салим байкеге берем, ал оңдоп берет. Рыфат, Полонез айылдын жолунда эмне кылып жүрөсүңөр? Эсимде жок, жезде. Авария болгондо башымды рульга уруп алдым. Убактылуу эсимди жоготуп койдум окшойт, жезде. Жаман болуп жатам, жезде, батыраак. Рыфат, мени жинди кылба. Бакырбаңыз, жезде. Мен аварияга учураган үчүн сезгич болуп калдым. «Юсуф, Юсуф» деп ыйлап атам. Мен Юсуфту сагындым. Жээнimди алып келиңиз. Иним, мен токойдун ичинен силерди кантип табам? Түтүндү карай келсеңиз, таап аласыз. Кайдагы түтүн? Машина өрттөнүп жатабы? Рыфат, жооп бер, Рыфат! Өрттөнгөн жок окшойт. Эй, жезде, мен кайдан билейин, түтүн чыгып жатат машинеден. Ремонтко да алып барбаптырсыз. Ишене албай турам сага, Рыфат, ишене албай турам. Ишене албай турам сага, Айнур. Рыфат менен сүйлөшүп жаттың беле? Ооба. Машиненин абалы кандай экен? Мен кайдан билейин, Зейнеп? Эмне бакырып атасың, Кенан? Бакырган жокмун. Сен эмне болгон суроону сурап жатасың. Барып көрөбүз да эми. Полонез деген айылда экен. Билем. Кана, алчы муну. Досум, биз да барсак болмок. Досум, көп кишинин кереги жок. Олуттуу эч нерсе болбоп, машинеге кичине зыян келиптир. Эми Рыфат байке айтканы. Биз барсак да жакшы болот беле? Чаалар мененби? Жок, дагы эмне? Мына сонун эле отурабыз го. Ха, чалар менен. Апасы 150 кишиге манты жасайт имиш. Биз дагы барып жардам берели байкушка. Мен мантыны сонун түйөм. Мындай пиязы көп кара мурч менен фарш жасайм. Бирок камырды жакшы жууруй албайм. Жанжан досум, мен мындай дейин. Мендеги бар жоктун баарын сатып жиберип, мунун баардык акциясын сатып алайын. Кийин муну өлтүрүп салсам, мага жардам бересиңби? Кубаныч менен, досум. Мен барайын эми. Кеч болуп кетти. Тургут агайга батыр болот. Отур, эй, отур. Ботом, кабар күтүп жатабыз. Акчаны бердим деп каалаганыңды кыла бересиңби? Күтөсүң. Чаалар кетип калды го. Эткин, баланын ачкычы жок. Апалары бата кылганы барышат. Кетиши электе үйгө барбасам, көчөдө калып калышым мүмкүн деп айтты го. Сен эмне жиниме тийип жатасың? Ансыз да көңүлүм жок. Рыфат байкелер авария болушуптур. Тирүү эле болушса керек. Кудайга тобо. Жок, досум, бул балага кичинесинде медициналык кийлигишүү жасашканы анык. Мынтип мээсин каймагын кашык менен алып салышты. О, чалып жатат. Алло. Угуп жатам, байке. Даярбы? Сонун, байке, биз дагы даярбыз. Макул, байке. Халил, Рыфат менен Айнур көрүнбөйт го. Билбейм, эки. Каяка кетип калышты экен? Билбейм, канча, үч. Алла, алла, спорт таштачы. Ташта бул спортту. Айнур менен Рыфат үйдө жок деп жатам. Кенанга кетип калыштыбы? Каяка кетип калышты булар? Мен кайдан билейин, беш. Төрт болуш керек эле. Билбейм. Эмне болду? Катып калдың го? Улантпайсыңбы, Халил Гүлер? Уланта албай калдым. Уланта албайсың, албетте. Жашың улгайыңкы тартып, акылың артка кетип баратат. Досум, колдоруңду төбөңдөн түшүрчү, айбай болуп. Түшүрчү тигил колдоруңду дейм. Мен да ошого аракет кылып атам. Жаным, колдорум байланып калды деп жатам. Кудайым ай, Халил. Эмне кылсаң, ошону жаса. Өзүң жалгыз кал. Мен кеттим. Конжа. Конжа. Конжа, жардам бер, байланып калдым деп атам, Конжа. Конжа, жардам бер, Конжа. Сен бар эмессиңби? Сен менин аялым эмессиң, Конжа. Сен чыккынчысың. Чыккынчы, Конжа. Чыккынчы. Бул биздикиби эми? Албетте, биздики, досум. Менчик мүлкүбүз пайда болду. Албетте, деңиздин жээгинде интернет баракчасы келечекте кымбаттайт. Бул жерлерби? Мындай көрүнгөндөй эле кымбаттайт. Кийин неберелериңерге айтып бересиңер, мурда бул жерде тыт алма бак болчу деп, убагында жакшы ээлеп калдык деп. Жанжан, төмөн түшсөң. Аябай сонун болуптур, досум. Чын эле өзүмдүн баракчам деп айткан жокмун. Бул баракчага мен мүчө болом, досум. Чаалардын кызыл костюмчан сүрөтүн коюп койдуңарбы? Ачууланбасын. Ачууланса, муздак сууга жуунсун, досум. Ич кийимчен болуп турган сүрөтүн биз таап койбой койдук. Балдар, бул көрүнүшкө жараша турган сонун афоризм эсиме түштү: Гарвардты келесоолор бүтүрөт экен. Эмне үчүн? Сабактары аябай оңой бекен? Жок, эткен акылдуулар бүтүрө электе эле бай болушат экен. Биздин Кайсериде дагы ушундай: соодага эпчил болбогондорду мектепке жиберишет, туура эле. Сонун экен. Бай болгондо Кайсериде Гарварддын филиалын ачалы. Менимче, сонун болот. Урайынбы месине? Ур, ур. Болуңуз, жезде, болуңуз, каякта жүрөсүз? Эй, түн ортосунда токойдо эмне кылып жүрөбүз я? Биз эмне, токой кароолчусу белек? Алла, алла, сен айттың го, машинени айда, машинени айда деп. Мени кара, күнөөнү мага шылтаба, оозуң мурдуңду жарып салам. Эй, сен айтпадың беле, токой абасы романтикага жакшы болот деп? Алла, алла, машинени уурдап жатканда макул элең го. Албетте, бирок мен жиндимин да, өзүм жиндимин, күйөөм да, үйдүн таянычы, каалаганыңа ооба деп сураба. Сен токойдо эмне кылып жатабыз? Бул машина эмне, кислород менен иштейби? Аюу түшөбү, карышкыр чыгабы? Сураба сен. Ой, козум, сүйлөбөчү, болду, мотор муздасын. Алла, алла, Ганс менен Греттага окшоп токойдун ортосунда калдык колдогондун ордуна. Алла, алла, козум, бул эмненин үнү? Ай, билбейм, Рыфат, бул эмне? Козум, арыстан болбосо керек. Ай, кудай сактасын. Жезден бергенчти окшойт, кара, чыкчы, козум. Ай. Рыфат, жакшы элесиңби, кайным? Жезде. Жакшысыңбы? Аябай корктук, апаптап койчу. Айнур, жакшы элесиңби? Башыңды жарып алган жоксуңбу? Жок, эже, кудайга шүгүр, коопсуздук кайышын тагынгам. Шак булкуп, Рыфатты желкеге бир урдум, башы рулдан топко окшоп секирди, микроб. Жакшы элесиңерби, балам? Бир нерсе болдубу? Ооруканага баралыбы? Жок, эй, жезде, апыртып атат. Рыфат, сен эмнеге үйдүн алдында турган машинени ууруга окшоп айдап кеттиң? Же айдоочулук күбөлүгүң жок? Өлдү бул машина, өлдү. Өх, Рыфат, өх, ай. Мага бир нерсе болуп атат, жезде, эч нерсе эсимде жок, жезде. Жезде, жаныңыздагы мырза ким я? Саламатсызбы, кош келиңиз, жакшысызбы? А сиз дагы кош келиңиз, айым. Түн ортосунда сизди убара кылдык. Зейнеп эже, айым, бул досуңузбу? Рыфат, ай, эже, күйөөм өзүн жоготуп атат. Рыфат, жаным, өзүңө кел. Рыфат, өзүңө кел, жесир калтырба мени, Рыфат. Козум, кара, сен дагы эсимде жоксуң. Сиз кимсиз, козум я? Рыфат, сен адам болбойсуңбу? Адам болбойсуңбу, Рыфат? Бул машиненин кебетеси эмне? Жезде, эч нерсе менин эсимде жок азыркы учурда. Бөбөктүн эс тутумундай азыр меники, баарын унутуп койдум. Сен унутканыңды. Бир жумадан кийин. Мектеп дагы жабылат, аз калды. Мен быйыл эмнегедир каникулга чыккым келген жок. Эмнеге? КамАЗдан алыс боло турганың үчүн эмеспи? Эми ал дагы бар, анан сынак дагы болот. Каникулда эс ала албайбыз го. Мен дагы бул жайды жакшы өткөзүшүм керек. Гүл эже менен Эдеже аябай көп суроо китепчелерин беришти. Эрзинжанда отуруп сабак окушум керек. Каникулда эс алуу деген жок. Бир нерсе айтайын, даярдоочу курстарга стипендия үчүн сынактары бар, тапшырып көрбөйсүңбү? Көп эле бар, жок дегенде бирөөсү болсо керек. Караштырдым, 100% стипендия берген жок. Эң жакшысы 75% стипендия берет экен, калган дагы эле кымбат. Салам, кандайсыңар, кыздар? Жакшы, өзүңчү? Сонун. Бетиң жылмайып эле болбойт, эмне болду? Жеңилдеп калдым, Айшагүл. Даярдоочу курстарга акыркысы болуп жазылдым. Аябай кубандым. Көрөбүз го, али анык эмес. И сен эмне кыласың? Качан барып жазыласың эми? Көрөбүз го. Бирок ылдамыраак болушуң керек. Жакшы курстардын квотасы түгөнөйүн деп калбадыбы? Мен ансыз деле бул жылды эсептебейм. Эми мектеп, даярдоо курстар, анан жеке сабактар болот го дейм. Эми апамды уят кылбай жакшылап окушум керек. Быйыл сөзсүз окууга киришим керек. Жок, эй, болбой койду бул иш. Ансыз дагы менин генетикалык колдорум бузук. Биздин аталарыбыз Артвинден Кайсериге көчүшсө керек. Ал жерде болсо сабаттуулук күчтүү, соода жаман. Так эле мендей, досум. Сабактарга жакшы, соода иштерине болсо жаман. Досум, сен айттың го, өткөн жумада 300 000 жолу бул баракчага киришти деп. Э, койчу, баары жалган болду. Адам 200 доллар алып, жыргап, ичип жеп жүрөт. Кетти, досум, 200 доллар кетти. Эткин, кечирип кой, досум. Өзүм акчамдай жакшы көрүп калдым эле 200 долларды. Акча кетти дейли, жок дегенде атагыбыз чыкса болмок. Эми кыздар сүрөтүбүз басылган футболкаларды кийсе дегендей. Мага сүрөт мүрөт кереги жок. Мындай көчөдө кол коюп бер деп суранган күйөрмандарым болсо эле жетет. Жарайт, андан кийин барып «Кедей стар» конкурсуна катышалы. Досум, акча менен атактуу сиам эгиздерине окшош, бирөөсү болбосо, экинчиси жашабайт. Бир нерсе болдубу, жигит? Кечирип койгула, досум сүйгөн кызына сюрприз кылып жатат. Мен бул жерде турушум керек. Шарикти бул жерден эң жакшы мээлейт экенмин. Атканда. Э, муну кара, Эдисонго лампаны түшүндүрүп жатат. Түшүнгөн жокмун. Досум, пикирдин ойлоп табуучусу бизбиз. Кандай тиешеси бар? Биз муну сүйгөнүмө. Кандай сюрприз жасайын, чекит.ком? Силер бул баракчага дайыма кирүүчүлөр экенсиңер да. Оо. Жок, досум, биз баракчанын негиздөөчүсүбүз. Мисалы, мен бул баракча үчүн 200 доллар короттум. Ооба сага. Мен болсо Марк Цукербергмин. Кызыл чач жарашпай жатты эле. Мен кою карага боеп алдым. Сен баракчанын негиздөөчүлөрүнүн сүрөттөрүн көргөн эмес окшойсуң. Мен сүрөттөрдө мынчалык келбетти көрбөйм. А сен ошон үчүн мени тааныган жоксуң. Токто, белги берилди. Эй, досум, кулагыңды кичине алчы. Бутаны көрө албай жатам. Сиздин да тынчыңызды алдык, Метин бей. Эч нерсе эмес. Биз Теймур менен тил табышып алдык. Айтмакчы, бир нерсе сурайын дегем. Сиз түркчө жакшы сүйлөйт экенсиз. Мен Түркиядагы мектепте окугам, жатак мектепте. Чын элеби? Теймур Түркияда окуганыңыз жөнүндө айткан эмес. Мен дедим, бул жерде окуйн дедим, бирок бул адам мага уруксат бербеди да. Акырын бол, Теймур. Мектебей, Теймур досторунун айынан сабактан артта калып жатса, бул жерде калсын. Биздин окуучулар менен да тил табышып алды. Мектебибизге жаздырып коелу. Анан мен көз салып турам, жетишип алаар. Мүдүр, алып кетпеңиз де, баланы алып кетпе деңиз, алып кетпесин. Теймур, мени дагы тажаттың го. Макул. Жакшы, азаматтар, эми кемчиликтер бар, бирок жакшы. Бир нерсе дедиңизби, Серенбей? Сүйгөнүмө кандай сюрприз жасайын, чекит.ком. Биздин балдардын интернет баракчасы аябай Муну билемин ия, биздин Эткин дагы бар арасында. Кечээ кечинде жатканга чейин сурады, кандай сюрприз кылса болот деп. Мен бир эки пикир айттым албетте. Сонун кандай пикир, мисалы? Мисалы, таттуулар кафесине чакыргыла дедим. Пудинг заказ бересиңер, үстүндө балмуздак болот. Андан кийин гүл бергиле дедим, жанына открытка жазып койгула, кийин бийге чакыргыла дедим. Мен али көрө элекмин, тигине карап көрсөм болобу? Албетте. PHP негизинде жасашыптыр баракчаны, бирок линк жок, линк маанилүү. Эми көрсөтүүчү линктер болбосо, баракчага кызыгуу азайышы мүмкүн. Видеолордун лодинг убактыларын да ылдамдатыш керек. Байланыш ылдамдыгы башкача болгон үчүн катып калышы мүмкүн. Эми видеолордун көлөмүн кичирейтип жүктөшсө. Сиз жакшы карап чыгыпсыз. Кызык пикирлери бар бекен балдардын. Табышып туруп анан. Мен сюрприздерге караган жокмун. Кена мырза, жакшы элесизби? Жакшымын, бир аз башым ооруп кетти. Жылдын акырында эң башта кайра тентек кылып башташты. Кечинде үйгө барганда менин да башым ооруду ия. Кааласаңыз, бети колуңузду жууп алыңыз, кызарып кеттиңиз. Жакшы ой, уруксатыңыздар менен. Чыбаларга бул кызыл костюмду мен кийгизип койгом, кандай болуптур? Абдан жакшы ия. Кантип көндүрүп алдыңыз? Фотошоп. Макул. Дагы сүйлөшкүчө. Сөзсүз, таанышканыма аябай кубанычтамын. Жакшы калыңыз. Мүдүр, эмне болду? А? Эмне деди? Өчүрүп койдубу? Уруксат бердиби? Түркияда каламынбы? Калдың. Аллах, Аллах, сага миң мертеге шүгүр. Келиңизчи, келиңизчи, ах. Ах, сиз дагы келиңиз. Сиздин кабагыңыз бүркөлүп калды. Жаман бир нерсе дедиби Мехти? Эмне үчүн бүркөлбөсүн? Муну карасаң, калып атат бул жерде. Эмне үчүн кайгырбайын? Байке, кыйынчылык болсо? Болбойт, болбойт. Калсынчы гана Теймур бей. Биздин мектепке жаздырып, аны жакшы адам кылайынчы. Сонун кишисиз да, сонун. Келатат балдар. Көндүрүп акырын айткыла, эс ооп жыгылып калбасын. Кандайсыңар, келбеттүү менин инилерим, жактыбы? Чаалар, атактуу болдук. Досум, токтосоң, акырын көндүрүп айтабыз дедик элек го. Досум, биз мына төртөөбүз баарыбыз бай болдук, бай. Толтура акчабыз болот. Досум, баракчабызга кирүү боюнча рекорд жасап атат. Баары билип калыптыр. Баракча жөнүндө укпаган калган жок. Билем, достор. Каяктан билесиң? Досум, Жарнактан мага бир киши чалды. Интернет фирмасы бар экен. Куттуктадыбы эмне? Ыраазычылыгыбызды айтсаң болмок. Айттым, Еткин, айттым. Тиги киши дагы бизге кичине акча берейин деп айтты. Кандай акча? Алла, эми түрк лирасы болот деди, доллар болот деди, евро болот деди. Досум, кишинин баракчаны сатып алгысы келип жатыптыр. Мен дагы айттым. Биз, дедим, төрт өнөктөшпүз дедим. Киши болсо айтты: «Баарыңар, — деди, — канааттандыра турган сан менен келем», — деди. Досум, бирөө бизди шылдыңдап жаткан жокпу? Досум, башында мен да ошентип ойлодум. Кийин болсо кишинин атын билдим: Кемал Чухадар. Аны интернеттен издеп окудум. 862 324 натыйжа чыкты. 862 324 натыйжа. Эми бул киши Билл Гейтстин түрк дублеру экен. Канча акча берет экен анан? Антип дароо макул болбойлу, соода кылалы. Атам ар дайым соода кылбай туруп алынган нерсе эң кымбат нерсе дейт эле. Досум, соода маселесин мен кайсерлик болгон Мариого тапшыралы дедим. Мындайча кишинин жанын терисинен чыгарсын. Ооба, досум, менимче, Марио жасай алат. Марио, Марио, о т. Катып калдыбы бул? Тамашалап жатат, ошондойбу, Марио? Эй, Марио, өзүңө кел, досум. Ботом бала шок болуп калды. Досум, баланын жанында соода ишинин ийгилиги жөнүндө сүйлөбө да. Карачы, мындай нерсени укканда эси ооп калды. Мейли эмесе, жарыянын кереги жок. Жанжан, сен дагы карма колунан, досум. Бети колун жууйлу, өзүнө келсин. Мен эмне кылам? Менин ишим эмне болот? Еткин, сен мен майда чүйдөмдү ал дагы эсептеп, алты кадам алыс жүр. Марио аңтарылып жыгылып түшпөсүн, макулбу? Анан сүйлөбөй бас. Ай, Зейнеп, эмне үчүн маанайыңпас? А? Иштериң жаман болуп жатабы? Жаман, эже, көңүлү таптакыр жок. Ай, ой, эже, эмне урасыз? Ай, чын айтамын, күн сайын урмай, чымчылмай болуп, денем көк көк болуп көгөрүп кетти. Канча жолу айтам, олдоксону жасасам, көзүңүздү кысып коюңуз, мен түшүнөм деп. Айнур, олдоксондук жасадыңбы? Чын, мен эч түшүнгөн жокмун. Зейнеп, дагы бир жолу тепсең, дагы бир жолу тепчи. Жок, эже, кайдагы олдоксондук? Айнур сүйлөй берет. Халил байке кандай? Көптөн бери көрө элекмин. Эми жакшы, кайрадан бойго жетип жатат. Түшүнгөн жокмун. Эмне болуп атат? Ошол мен да түшүнгөн жокмун. Кызыктай эле кийинип жатат, чачында гель, джинсы кийип алган. Халил байке джинсы кийип атабы? Болгондо да жыртык. А, Зейнеп, күлбөчү кудай үчүн. Ансыз да жиним төбөмдө турат. Ай, эже, Халил жездемдин көңүлүнө жаш, сулуу, анан джинсы кийген аял жагып калып жүрбөсүн. Тантыраба, Айнур. Халил байке андай нерсени кылбайт. Сүйлөй берет. Тили узун десе. Халил жезде джинсы кийгенден кийин баарын кыла алат. Мени угуңуз, эми сиз ботокс жасаттырасызбы же детокс жасаттырасызбы, каалаганыңызды жасаттырсаңыз, дароо же жаш болуп каласыз, же күйөөсүз болуп каласыз. Мен айтып коеюн. Болгончо бир аз батыраак болчу, жаным, кечээ кечигип атабыз. Баратам, Халил. Айнур, бүгүн бизди күтпө. Аллам сактасын. Ай, кудайым ай, Аллам сактасын. Менин чоң эле жээним бар. Андай нерсени кыла албайм. Андай болбойт. Аллам сактасын. 5 жылдан кийин Юсуфтун чоң энеси болуп каласыз. Башыңызды дубалга урасыз ошондо. Мени кара. Ай, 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 эже, болду, урбаңызчы, урбаңызчы. Канча жолу айтам, мындай кылыңыз, мындай, мындай деп. Уф. Бутум үзүлүп калды, чын. Зейнеп, дагы бир жолу тепчи. Ошентчи. Дагы бир жолу тепчи. Катуураак. Анда эмесе, достор, дептер менен китептерди жапкыла, жетишет. Дем алуу убактысы да келди. Баарыңар математикадан өттүңөр, чоң рахмат. Сиздин жардамыңызга менен агай, чоң рахмат. Каникулда эмне кылайын деп жатасыңар? Эми, агай, деңиз, кум, күн эң жакшы көргөн 3 ай. Агай, мен чыдабай калганга чейин сүзөйүн деп атам. Негр болуп келишим дагы мүмкүн. Баарыңар эс алат экенсиңер да. Келе жаткан сынакты ойлогон эч ким жокпу, даярдоо курстарына бара тургандар? Мен бармын, агай. Мен үчүн быйыл эс алуу жок, курстарга жазылдым. Бактылуу көрүнбөй элесиң го, Ямур. Эс албаш үчүн көп себебим бар, агай, бирок эң маанилүүсү сынак, албетте. Мен устаканада болот окшойм, агай. Байкеме жардам беремин. Байкуш менин досум. Сенин атагың чыккан жок, даңкың да жок. Басуу боюнча рекордду жасаган интернет баракчам жок, бешене. Бешене эмес, досум, көрүнүш, көрүнүш. Айтмакчы, интернет баракчаңар аябай сонун болуптур, балдар. Куттуктайм, колуңар куру болбосун. Чоң рахмат, агай. Альтернативалуу жолду табууну сизден үйрөндүк. Агай, кээ бир досторубуз сизди жакшы укпай калышты окшойт. Биз сизди аябай жакшы угуп колдондук, анан ийгиликке жеттик. Өзүңөрдү көп кемсинтпегиле, балдар. Адамдын бактысы өзүнүн колунда болот. Мен эч нерсе кылган жокмун, ошондой да, Үнзүрө? Билбейм, ошондой болсо керек, агай. Ошондой. Бирөөсү эс алганы кетет, башкасы сабак окуганы. Экөөсүн тең чогуу жасай турган жокпу? Экөөсү тең чогуу болбойт да, агай, бирөөсүн тандашыбыз керек. Негизи ошондой чындыгында, Айшөгүл. Бирок Нержет Супки Сойкан лицейинде андай эмес. Сүзүп баратып математиканы окуса болоорун силер жакшы билесиңер да, туурабы, Айшөгүл? Агай, быйыл дагы даярдоо курстарын ачасызбы, бассейн жана башка дегендей? Адамдын бактысы өз колунда болот деп айттым го. Мен жетекчилер менен сүйлөшүп көрөйүн. Күндөрдү чогуу сүйлөшөбүз, макулбу? Болду, болду, болду. Агай, сиз жубайыңызга кантип сөз айттыргансыз турмушка чыгууну? Башында сүйлөшөлү деп өзүнө эле сөз айттыргам, ия. Сизге таарынган беле? Жок, яу, эмнеге таарынат эле? Эми сүйлөшөлү деп сунуш кылгам, кыз жигит бололу деп. Чоң рахмат, аябай назик эле, капа кылган жок, макул болду, ия. Кантип үйлөнүү сунушун кылдыңыз? Таттуулар кафесинде болчубуз, отурганбыз. Үй бүлөң макул дешсе, үй бүлөм үйүңөргө келет, жакшы бир маселе боюнча дедим. Аябай кубанып кетти, жылмайып эле койгон, ия. Көп кубанбаптыр да анда. Эмне үчүн, ия? Жылмайып койду го, ия. Мойнуңуздан кучактап бакырып сүйүнбөптүр го. Болмок беле андай нерсе, ия? Башкалардын жанында уят деген нерсе бар, ия. Саламатсыңарбы? Саламатчылык, Кененбей. Кенен мырза, мен сизден бир нерсе сурайын дегем. Мен дагы сизден бир нерсе сурайын дегем. Мындай дейм, бул жайдагы балдар үчүн курс ачсакпы, я? Бекер университетке даярдоо үчүн, кандай дейсиңер? Мен макулмун, ия, кубаныч менен. Сонун кишисиз, мен дагы ошентип ойлогом. Мен да макул болот элем. Университетке кирүү сынактарында компьютер суроолору жок да. Билемин, бирок мындай кылалы: бул курсту ачууда компьютер бизге кол кабыш кылсын. Макул, анда мен да кошулам. Эми балдардын билгендери компьютерде отурганда жакшыраак болот экен. Суроолорду компьютер аркылуу сурасак, арасында мындай кыска оюн кошуп коюп турабыз. Макул, Кененбей, оп оңой, мен жайгарамын. Эң сонун, Митхат бей. Мага капа болбогула. Мен эч катыша албайм, себеби толугу менен эс алгым келет. Мен дагы ошентип ойлогом. Ошондуктан ардактуу биология мугалими болгон досум менен сүйлөштүм. Ал бизге жардам берет. Сиз окуучуларыңызды эч ойлонбоңуз, Митхат бей, эс ала бериңиз. Карасаң, сага эмне жасап келдим. Мен токмун. Бирок сен эч нерсе жеген жоксуң го. Сонун сэндвич жасап бердим сага. Жегим келбей атат. Юсуф, эмнеге мындай кылып жатасың? Мени эмнеге капа кылып жатасың? Мен дагы капамын. Селин эс алууга кетип атат, мен болсо эч жака бара албайм. Ошон үчүн көңүлүң жокпу? Ай, атаң айтсаң, сени эң жакшы жерге алып барат. Алып барбайт, анын иши көп. Юсуф, мектеп жабылды го. Бул жай ишинин баары сен болосуң. Сен каяка кааласаң, ошол жака алып барат. Алып барбайт. Анан күн карама дагы жок эми. Аны кайра оңдосо болбойт экен. Эмне менен барабыз? Алла, алла, күн караманы албай эле койгула. Автобуска отуруп эле барасыңар. Сен кабатыр болбо. Кана, же кой, же. Айнур, шекер камырын алып берчи. Кимге айтып жатам? Айнур! Ай, эже, эмне бакырып жатасыз я? Ойлонуп турсам да болбойбу. Үй бүлөлүк маселебиз бар да, алла алла. Макул, шекер камырын бер. Ай алла, сиздин да боруңуз жок экен. Адам сурайт болчу, Айнурум, кандай көйгөйүң бар деп, туурабы? Кандай көйгөйүң бар, Айнур? Биз Кинан жездебиздин машинесин бузуп салдык го. Бир жумадан бери сүйлөшпөй жатат. И Алтыным, Рыфатым дагы уктай албай жатат. Ойлонуп атат, кантип биз Кинан жезде менен жарашабыз деп. Мен кайдан билейин, Айнур? Силер менен бир жума сүйлөшпөсө, мен менен 2 жумадан бери. Көрүп турасыңбы? Менден эмне сурап жатасың? Мен кайдан билейин? И дагы эмне кылып атасың? Мени кара, Рыфат Санжаклы, кайра бул жерден Айнурага бир нерсе алып атасың, э? Эгер бул гүлдөрдүн акчасын дагы Арифке жаздырып койгон болсоң, чынын айтам, бир уруп гүл чыгарам тим эле. Кенан жездеми алып кетип атам, мени кечиришке. Нан менен чай. Кыйналасың, баатырым. Иш антип бүтпөйт. Сен кишинин машинесин жок кылдың. Ай, андай дебеңизчи, жезде. Колдорунан өбөм. Керек болсо буттарынан дагы, колдоруна жармашып алам. Мейли, мен кеттим. Келесо. Ушунча жылдан бери мен сага чыдап жашап келатам. Бир жолда мен колумду өп койдуңбу? Бир жолу мага гүл алып бердиңби? Алып бер мага дагы, Лилия. Мага да гвоздик алып бер. Алып бер. Мага да гүл алып бер. Сиз ушунчалык карып калдыңызбы, Халил байке? Жүрөк жүрүп мышыкты болуп кайдан келе калдың? Эмне деп атасың? Сиз кол өптүрө турган жашта эмессиз го, байке. Жап-жаш кишисиз. Жөн элеби? Билем, билем, аны өзүм да билем. Жөн эле тамашалап аткам да. Жөн эле тамашалап аткам. Көйнөгүңүз сонун экен. Каяктан алдыңыз, байке? Мен дагы сатып алайын. Жөн элеби? Дүкөндөн, тиги дүкөн, тиги өткөл жактагы. Сонун экен. Көйнөгүңүз аябай жакты. Сизге да сонун жарашыптыр. Сага бир нерсе айтайынбы, ук досум. Бул мектепте эң мыкты адамсың. Сени сыйлайм, чын айтам. Бери кара, азаматсың, азаматсың, Мустафа. Сиз дагы сонунсуз, Халил байке. Досуң болсоңуз ушунчалык жакшы болмок эле. Досуң болсомбу? Макул. Досуң болоюн. Мени кара. Мусти. Болуптур. Сени мен дос болоюн. Анан немеге барабыз? Бильярд ойногоно барабыз. Мусти, кандай дейсиң? Кайсы бильярд, байке? Мейли. Сиз мени фейстен кошуп коюңуз, дарегиңизге жазам, сүйлөшөбүз. Кой. Жаза көрбө. Антип дубалга жазып мени башыма көйгөй чыгарба, Мустафа, өлөбүз. Өткөндө жезми бул жерде таштаңды ырыткан эшек деп жазып койду эле. 600 акчаны мэрияга жаза катар төлөдү. Эч качан андай дубал ишине аралашпа. Сиздин фейсиңиз жокпу, байке? Ал эмне? Курс жөнүндө пикир аябай жакшы дечи. Берки бассейнде эмне кыласың? Эми былтыркыга окшош нерсе кылабыз да, мажбурбуз. Жыл сайын окуучуларың топтоп каптап кетишти дешпесин. Биринчи сүйлөшүп көрсөң болмок. Жок, эмне үчүн сүйлөштүм деп ойлоп атасың? Чалдым мен, бир нерсе дей электе бул жайда балдар келеби деп сурады. Ишене албай турам, жакшы, кыйышпас бала экен. Сенин мурунку окуучуң беле? Ооба, мурун окуучум эле. Бул да биздин мугалимдердин алган баасы окшойт. Окуучум ага мыкты деген баа койду. Метинбей туура чечим кабыл алды, Кенан. Эмне жөнүндө? Мүдүр жардамчысы боюнча. Сенден жакшы эч кимди таба албайт болчу, Кенан. Чындыгында Метинбейдин мени тандаганы туура, бирок мен мугалимдикти тандадым. Седеф, бул башкаруу иши мен үчүн эмес. Эй, жезде, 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 колуңузду бериңизчи, өбөйүн. Түбүрүп, Ирфат, эмне кылып Жезде, жатасың? колуңузду бериңизчи, өбөйүн. Бул ыйык колдорду Болду. өппөй, анан эмне Ирфат, кылалы? койчу эми. Бериңиз, Кудай жезде, үчүн, эмне бериңиз. кылып жатасың, эй? Жезде, өппөсөм, бул жерден такыр жылбаймын. Биринчи колуңузду өбөм, андан кийин буларды жейсиз. Рыфат, эми чириги жок болбойт дешет го, бул дагы бир чирик балабыз экен, Рыфат. Факультеттин милдеттүү сабагы, окуп өтүп кетесиң. Каяктан? Жезде, өбөйүнчү. Рыфат. Апыртып жибердиң го, Марио. Кебетең эмне дейт? Ботокс жасатканга окшоп калды дейт. Күлгөндү токтотчу, эмне кыларыбызды сүйлөшөлү. Эмне кылайын, досум, өзүмдү токтото албай жатам. Ийгиликке мынчалык бат жетебиз деп ойлогон эмесмин. Күл, досум, күл. Биз акыркы күлгөндөрбүз, жакшы күлүшүбүз керек. Оозуң желкеңге жеткенге чейин күл, буга татыктуубуз. Канча акча берет болду экен? Акча маанилүү эмес, ийгилик маанилүү. Эми мен үчүн экөө тең маанилүү. Ал акча менен эмнелерди гана кылсак болот? Эмне кылалы? Достор, мен көп жылдан бери биринчи жолу эле мектепке келдим. Жанарбей, акыркы суроо. Сизди баскетболдун Абрамовичи деп аташат. Достор, мен эч ким эмесмин, мен Жанэржан Сойлуңмун. Макалага ошентип жазгыла, сураныч, сураныч. Чикаго Булстун акциясын сатып алганыңыз чынбы? Достор, болбойт да мындай эми, сураныч, койгула эми, байкуштар ыңгайсыз болуп жатышат. Көп ойлондум. Ушунча акчам бар, яхталарым, имараттарым, көп кабаттуу үйлөр, жан сакчыларым. Чарчадым эми, аябай чарчадым. Түшүнүп турасыңарбы? Бардык байлыгымды билим тармагына жумшайын деп атам. 38-чи Неждет Суфи Сойкан лицейин ачканга чейин токтобойбуз. Алдыга көздөй. Кол чабуулар. Эмне үчүн 38? Кайсеринин номуру да. Билим керек. Кол чабуулар. Кол чабуу деп. Кол чабуу. Чаларбей, сизди 21-кылымдын Эйнштейни деп айтып жатышат. Бул жөнүндө эмне айтып кетесиз? Эми байдын байлыгы кедейдин оозун чачатат деп коет го. Чааларбек, ойлоп жасаган электр көчүрүү аппараты менен жаңы доор баштап салдыңыз. Кытайда көчүрмөлөр жасала баштаптыр. Чаалар Безас дүйнөгө бир эле жолу келди. Болгондо да Түркияда жашайт. Биринчи жолу менин көчүрмөмдү жасаш керек экен. Мүмкүн болбогон нерсе. Макул, макул. Кол коюп берем. Еткин. Еткин. Эй, Еткин. Бир сааттан бери кимди чакырып жатабыз, эй? КамАЗ? Кочкор? Эмне болду? Кыздар кана? Кайсы кыздар? Эркектердин дааратканасында кыздар эмне кылсын? Мен калып калдым. Каякта? Ким каякта, Еткин? Досум, аябай катуу уруп салдым окшойт, эй, башына. Бат! Деген үн чыкты, досум, ичи бош да. Ичи бош, бирок келесоонун интернет баракчасы бар. Досум, бизди жаман четтетип коюшту. Ыйлай турган абалдамын. Кочкор, ыйлаба, досум, башыңды тик карма. Анан биз дагы интернет баракчасын ачабыз, экөө өнөктөшпүз, акча дагы бөлүнбөйт. Чын эле? Эмне ачалы? Чыныгы сүйгөнүмө кандай сюрприз кылайын? Чекит.ком. Балдар, биздин кишибиз отурат. Чын эле ошол кишиби? Ооба, колунда бир баштык болот деген. Акча баштыгы столдо турат. Досум, канча акча бар болду экен? Жок дегенде 15 000. Жок дегенде. Балдар, киши бул жака карап атат. Кана, жүргүлө. Саламатсызбы? А, келдиңерби? Саламатсыз. Кош келдиңер, балдар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен Камал Чукадар. Биринчиден куттуктайм. Чынында аябай маанилүү долбоорду аткардыңар. Аябай ийгиликтүү. Эч нерсе эмес. Биз үчүн кыйын болгон жок. Мен мекеменин каржы иштери боюнча жооптуу кызматкеримин. Дароо баасын сүйлөшөлү. Албетте, ошон үчүн бул жердемин. Билесиңер да. Эми баракча жакшы, бирок жаңы. Тагыраак айтканда, талапты канааттандырарлык күчү жок. Баасын арзандатуу аракети макул болбоду, досум. Менин номурум 38 менен башталат. Бул нерселерге ишенет билем. Эмне дедиң, эй? Кантип угуп калдың, эй? Эми билгениңердей эле, менин чыгашам көп болот. Сиздин сунушуңуз кандай анан? Силердин өзүңөр ойлогон бир сан барбы? Сиз сунушуңузду биринчи айтсаңыз. Эми баштыкта 40 000 бар. Келгиле, келишели. Эмне? Өмөр, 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 Өмөр. 40 000 лира деп атат, досум. Омерби? 40 000 деди бул мырза. Кайра катып калдым. Келиштик. Баракча сиздики. Чоң рахмат. Эй, баратам, баратам. Чыдап тур. Салам, Гонжа, кандайсың? Мага гонжук дебе. Кебетең эмне дейт? Карай албай жатам. Колуңдагы эмне? Бул лаптоп. Эмне кыласың лаптопту? Эмне кылам? Дүйнөгө чыгамын. Аа, мынча сонун. Үстүнө отурсаң сени алып барат. Сыйкырдуу лаптоп. Сен ичме кийлигишпе, Гонжа. Сен биринчиден түшүнбөйсүң. Мектептеги досторум табам мен муну менен. Кийин? Кийин? Таап алам ошо. Макул, анан? Баарын табам. Эй, таап эмне кыласың? Кийин такалап сурай бербечи, Гонжа. Кийин эмне кийин көрөбүз. Таап алалычы. Анан кийинкисине караштырабыз. Карышкырдай ачканмын, тамагың барбы? Бөбөктүн кашасы бар, сүт менен. Сүт менен эң жакшы көргөнүм. Сүт менен? Миллионер болгондой тим эле. Мыналардын кебетесин карасаң. Тегерек столдун рыцарлары болуп алышты. Атос, Портос, Арамис. Бул Эткин болсо Д'Артаньян болот, туурабы? Жарашат. Эй! Чай куйбайсыңарбы? Баарыңар бутка окшоп отуруп алдыңар да. Чай койгула, эй, өрттөп таштайм акчаңарды. Эй, жүгү көп камаз. Кызганып жатасыңбы эмне? Силерди эмнеңер кызганам, эй, эмнеңерди кызганам? Чоң үй деп чыктыңар. Сарайга окшогон үйгө алдандыңар, ботом. Маңдай терим менен тапкан биринчи акча триллиондой болуп атат мен үчүн. Маңдай теримиш. Кайсы маңдай терди ойлоп жатып, эки сюрприз үчүн ойлоп таап алган акчаны. Акча дагы акча болсо. Алдап коюшту силерди. 3-5 тыйын берип киши баракчаны сатып алды. Миллион долларга сатат. Демек ошончолук жакты биздин баракчабыз, э? Силер баракчанын устасын көрөсүңөр, досум, күтө тургула. Ошондойбу, Кочкор? Ооба. Тормозду баскамас. Кочкор түштү кассадан чекит.ком. Чай кой, эй! Чай кой! Өрттөп таштайм акчаңарды. Өрттөп салат акчаңарды. Жезде, туура эмес жерге басып атасыз. Токто турчу, арстаным. Балдар баардыгын бири бирден түшүндүрдү, сатуучу да көрсөттү. Сен каччы бет маңдайма мындай. Эмне экен, карап эле турабыз. Ай, эже, булар бир нерсенин ичинен чыкпаса эле болду. Ай, Айнур, Халил минтип кызыктай кийинип алып көчөдө жүрбөсө болду, башка каалаганын кыла берсин. Аха, Муалла Шендүл. Муалла кими? Шендүл Муалла, сага айттым эле го, мектепте чогуу отурган досум бар деп, топту сонун ойнойт эле. Кайсы Муалла? Халил! Токтой турчу, Конжа, мектепте чогуу отурган досумду таап алдым. Мына сага Муалла, бирок сүрөттөр ачылбай атат. Мени кара, көрсөтөм азыр шендүүлүгүңдү. Халил дейм. Жезде, мага дагы ачып койбойлубу? Лиман бар эле, аябай сулуу кыз болчу. Рыфат! Эже, чын айтам, мен мунун тилин жулуп алам. Лиман деп жатат, аябай сулуу кыз болчу деп атат. Жок, Айнур, өзүм эле анын тилин жулуп алам. Эмне экен, шайыр экен, жесир экен. Мына сени таптым, Муалла. Бирок сүрөттөр ачылбай атат, эч көрө албай атам. Бул жерге басалыбы? Басчы гана. Юсуф, кел тымакка балам, бол. Мен жебейм. Кандайчы жебейм? Тайэжеңдикинен жедиңби? А, жок. Анан балам курсагың ачкан жокпу? Ачты, бирок жебейм. Сага бир нерсе болдубу? Кана айтчы балам. Биз эмне үчүн эс алууга барбайбыз? Ой, айттым го балам. Курс бар дедим. Бул жерде болушубуз керек. Анан күн караманын да берип койдуңуз. Уулум, мен эмне кылайын? Устага айтып эле атам. Жүргүзө албай жатат. Кайра эле оңдотом, жолдо туруп калып жатат. Кайра бузулуп атат. Мен эмне кылам? Сиз окуучуларыңызды менден да жакшы көрөсүз. Алар эмне каалашса кыласыз. Менин эч кандай каалоомду аткарбайсыз. Эмнени кылган жокмун, Юсуф? Бүгүнкү күнгө чейин эмнесин кылган жокмун? Эс алуу. Уулум, айтып жатам го, бул жерде иштейм деп сөз берип койгом. Келерки жыл барсак болбойбу? Анда дагы акчам жок дейсиз. Акчаңыз болсо, күн караманда оңдотот элеңиз. Юсуф, бөлмөңө бар. Барбайм. Юсуф, бөлмөңө бар. Мейлидечи, бул эмне деп эле атат? Мен такыр түшүнбөй койдум муну. Эй, жезде, бул жерге ойлоруңузду жазасыз. Бүт дүйнөгө ачылат экенсиз. Болгону ушул экен. Көп кыйынсынма мага, баатырым. Эл твит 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 деген эле ушулбу? Ооба, ушул. Каалаганыңызды көзөмөлдөп жүрөсүз бул жактан. Кааласаңыз атактуу кишилерди карайсыз, кааласаңыз саясатчыларды карап жүрөсүз. Саясатчылардыбы? Ооба. Болду. Мен саясат жөнүндө окуп отурайын. Кийин бирөө менден сурап, мамлекет башчыларын эмне көзөмөлдөп жүрөсүң, кандай оюң бар деп мени камап салышсын. А сен түшүндүм, Рыфат Санжактылы, мен түшүндүм. Сен мени камап туруп, андан кийин лаптоп менен буфетти тартып алайын деп жатасың, э? Ишенбейм, баатырым. Түшүндүм сени. Сен күтө тур. Түшүндүм. Муалла Шендүл. Халил? Ох. Конжа, эмне жүрөк түшүрөсүң? Эмне болду? Эмне болуп кетти? Сен дагы уктай элексиңби? Жатпадым. Жатпаптыр. Рыфат, кана тур, жат. Эмне үчүн мен? Алла, алла, жездең менен сүйлөшүшүм керек. Бол. Ооба, макул, жакшы жаткыла. Эртең көрүшкөнчө. Мейли, жакшы жаткыла. Эмне болду, Конжа? Жок дебе мага. Фейси эмне болгон болсо дагы, ошону мага да ачып бер. Жок, тим кой. Жүрү, биз да барып жаталы, жүрү. Алла, алла, ач деп жатам. Кемалеттини кошуп алам мен. Конжо. Мени кара, Халил. Эгерде шенге окшоп жесир болушумду каалабасаң, ошону ачып бер мага. Бол, ач, ач, ач. Баратам, баратам, бир мүнөт. Ким бул? Менмин, Зейнеп эже, Юсуф. Эшикти ачып коесузбу? Юсуф? Юсуф, эмне кылып жүрөсүң бул убакта? Эмне болду? Үйдөн качып кеттим. Бир аз бул жерде калсам болобу? Кел, кир үйгө. Негизи тайэжемдердикине барайын дегем. Атам мени ал жерден таап алат. Алардыкына барган жокмун. Бул жерден таба албайбы? Силер урушуп кеттиңер го. Анан күндүзү дүкөндө сизге жардам берем. Акча да сурабайм. Атам келсе, мени жашырып коюңуз. Жашырып коем дечи. Атаң үйдө болбогонуңду билгенде аябай кайгырат да. Кабар берип коелубу кааласаң? Кайгырбайт. Ал мени жакшы көрбөйт. Окуучуларын көбүрөөк жакшы көрөт. Кана, үйгө кирчи, үйдө отуруп сүйлөшөлү сен менен. Баштыгыңды берсең? Неме, Зейнеп эже, жей турган бир нерсе барбы? Курсагым ачты. Сураган сурооңу кара, Юсуф уста. Сармашык алты дүкөнү сиздин кызматыңызда. Кана, ашканага өт, мен да барам. Конжа. Тим койчу эски махабатыңды. Жок, болбойт. Мен Измиттеги бардык досторумду бирден кошомун. Мага да ачып бересиң. Бирок биз тааныш электе сага бир жуучу келген эле. Ал эмне болгон? Келе сонун аты ким эле? Али Осман. Аны кошмой жок. Аны да кошуп алам. Баарын кошуп алам. Бирден кошомун. Жетет эмей. Көрсөтөм сага Фейсбук ана сага дагы. Жетет дейм, досум. Алла, Алла. Эмнеге жетет экен? А сенчи жаштыгыңда махабатыңды эстеп кеттиң, Халил Гүлер. Макул, бүттү, болду, баш тарттым. Болду, эстебейм. Жынсымысы жок болду. Жөнөкөй шым кием. Макулбу? Болдубу? Гантель менен машыгууларчы? Жок, белим ооруп атат, таштадым аны. Чачты майлоочу? Анын да зыяндуу экен. Түптөрүнө аба кирбейт экен, дароо чачтарынын баары түшүп калат экен. А муала эмне болот? Кереги жок мулланын, Конжа. Сен гана менин досумсуң, болду, жетет. Калганы маалым эмес, болдубу? Сүйлөбө, унут. Мени кара. Угуп атам. Чачыңдан 1 грамм гел, бутуңдан булгары бут кийимден башкасын көрсөм бар го. Кара. Али Османды кошуп алам. Тобода. Тобода, макулбу? Сен ал Али Османды ага мейилдечи, бирок Кемалеттин бир аз неме кылып атат, коркутуп атат. Эме ага мейилдечи. Менден дагы сөөктүрөөк эле, туурабы? Сенден дагы сөөктүрөөк. Ооба. Неме эле ал да бою да узунураак эле. Ооба, ошондой. Аны дагы баатырлардын баатыры деп бул жерге келип лес болуп калсын. Эми жок, менин баатырым сенсиң. Менин жарым да, сырдашым да, жолдошум да сенсиң, Халил Гүлер. Чын элеби? Муштумду сездиң, э? Халил Гүлер. Макул, макул, макул. Эмне үчүн атаңа таарындың? Себеби мени жакшы көрбөйт. Сен аны кантип билдиң? Эс алууга баралы дедим. Окуучуларыма сөз бердим деди. Былтыр да барган эмеспиз. Күн караманы дагы сатып жиберди. Күн карама? А, машинаны айтасыңбы? Ооба. Юсуф, бүгүн Айнур эжең эмне деди билесиңби? Эмне деди? Атаң бир жумадан бери тайкең менен сүйлөшпөй жатыптыр. Күн караманы бузуп коюшту деп. Баарына таарынып жүрөт. Сиз менен да урушкан. Анан мен да таарындым. Туура айтасың, бирок мени менен урушканы үчүн атаң кайгырып атабы билбейм. Же тайкең менен, Айнур эжең менен. Бирок сен да ага таарынсаң, ал жалгыз калат. Ошондой болсо, сен кайгырбайсыңбы? Том менен Джеррини билесиңби? Билем, мышык менен чычкан. Анда ошол мультфильмден мышыкты алып салсак, эмне болот? Болбойт да. Хажыбат менен Кара көздү билесиңби? Билем. Атам көрсөткөн болчу бир жолу. Хажыбатсыз Кара көз болобу? Болбойт. Юсуф, кээ бир адамдар досу болбосо жашай алышпайт. Сен дагы атаңдын жашоосундагы эң кымбат досусуң. Сен болбосоң, атаң дагы болбойт, жашай албайт. Так эле таекең менен Айнур эжеңе окшош. Көнжөтай эжем менен Халил жездеме окшош. Же Жанер менен мага окшош. Угуп атам, Зейнеп. Кечирип кой, уйкуңду бузуп койдум окшойт. Жок, эч нерсе эмес. Эмне болду? Юсуф азыр биздикинде. Ошону айтып коеюн дегем, кабатыр болбо. Кандайчы силердикинде? Сага кичине жини келиптир. Биздин үйгө келди. Азыр жанымда. Тамашалап жатасыңбы, Зейнеп? Жок, чын эле айтып жатам. Кааласаң берейин, өзүң сүйлөш. Алло, ата. Мен үйдөн качкам. Кечирип коюңуз. Жакшы кылыптырсың, Юсуф. Жакшы кылыптырсың. Күтүп тур. Азыр барам. Мен бүгүн бул жерде калсам болобу? Жок, албетте. Күтүп тур. Баратам. Алло? Алло, Кенан. Өчүрүп коюптур. Жини келди го. Туура. Охи, досум, акыры жеңилдеп дем алып калдым. Канча күндөн бери уктай албай жаткам. Жигити эс алуу башталат деп аябай капа болуп кайгыра баштаптыр. И мага дагы билгизбейт албетте. Кенан агай жайкы курсу дегенде жеңилдеп калыптыр. Сен капа болдуңбу, томпогум менин? Канчалык корктум билбейсиңер. Гезиттеги каникул жарыяларын көрсөм ыйлап жаткам. Дагы эмне дейсиң? Ох, ромашкага окшоп ачылдың го сен. Билесиңби? Көп жылдардын КАМАЗын трипортерге өзгөртүп идиң. Азаматсың, президент. Сенин козуга окшоп маараган күндөрүңдү да унута элекпиз, досум. Кааласам ыйлайм, кааласам күлөм. Сага эмне? Бирок жаным, дароо үмүттөнбө. Кенан агайды уктуң, мектеп мүдүрүнөн уруксат алыш керек. Кенан агай бул сүйлөшүп койсо керек. А, эй, Метин агай келатат. Бар, Метин агайдан сура. Бол. Чын элеби? Агай, саламатсызбы? Саламатчылык. Мен немен сурайын дегем. Бул жай даярдоо курстарын улантабыз да, э? Кайсы курс? Жайкы курсу? Бассейн, математика, физика, бассейн, бассейн. Эч кандай курс жок. Жайында ремонт болот. Ремонт болот дейсизби? Кенан агай сүйлөшөм деген эле. Эмнени сүйлөшөт экен Кенан агайыңар? Жайкы курсу жөнүндө. Кенан агайыңар силерге үмүт бере электен мурун мен менен сүйлөшсө болмок. Айткандай эле ремонт болот. Неме? Ремонт болот экен. И күндүзү шыбайбыз, кечинде болсо сабак окуйбуз. И жакты мага. Сени угуп жатам. Эмне экен маанилүү болгон нерсе? Седеф, мен неме дейм? Мен Анан кийин сүйлөшөлүбү? Селим, мектепке кирсем эле колумдан кармап ушул жерге чейин алып келдиң. Эми болсо кийин сүйлөшөлү дейсиң. Бул эмне? Макул. Анда азыр сүйлөшөлү. Биринчи бир нерсе кылышым керек, күтүп тур. Селим. Анан сен? Селим, аябай шашып бараткан жокпузбу? Суранам, бүтүргөнгө уруксаат бер. Селим. Менимче, кеч калдык окшойт. Сураныч, бүтүргөнгө уруксаат бер. Тамашалап жатасыңбы? Жок, тамашалаган жокмун. Негизи бул акыркы жерин балдардын баракчасынан алдым. Карабайсыңбы? Кечирип кой. Негизи жаңысын алайын деген, бирок сен муну тандайсың деп ойлодум. Жанарактын сейфи менен сүйлөштүм, Кенан бей. Жайкы курс жөнүндө айтты. Ооба. Эми окуучуларыбыз келерки жылы университетке тапшырыш үчүн даярдоо курстары жөнүндө ойлоно башташты да. Сиз жайкы курсун чечим катары ойлодуңуз. Мугалимдерибиздин көбү макул дешет. Кандай болсо да бүтөт, туурабы? Эми баары так ошондой эмес, албетте. Кенан бей, бул маселенин баарынан мурун мен менен сүйлөшүшүңүз керек эмес беле? Бирок мен балдарга айткам, биринчи силер менен сүйлөшүшүм керек деп. Бирок алар антип айтышкан жок го. Өздөрүн ишендирип алыштыр, Кенан агай сүйлөшүп жайгарат деп. Ошондой болсо дагы, Метин бей, буга эмнеге каршысыз? Эгерде биринчи мени менен сүйлөшсөңүз, бул нерсе болбой турганын билип, балдарга жөн эле үмүт бербейт болчусуз. Жок, түшүнбөй жатам. Эмне үчүн жөн эле болсун? Эми жайык курсту ачсак, кандай ыңгайсыздык болмок эле? Кенан бей, мектепте ремонт болот. Коомдук иштер боюнча министрлиги имараттын бекем болбогонун айтышты. Оюңузча, бул жетиштүүбү? Макул деңизчи, Метин бей. Бизге мектептин имаратынын кереги жок. Курс үчүн окуучу жана мугалим болсо жетет. Бакчада деле сабак өтсөк болот да. Баары сизге окшоп бакчадагы сабактарга көнгөн эмес. Башка кесиптештериңиз менен дагы сүйлөшсөңүз кааласаңыз. Айрыкча бакчада курулуш үнү менен сабак өткөндөн көрө даярдоо курстарына барса жакшы. Түшүнүп атам. Анда сиз Үнзилеге жанага окшогон окуучуларга так ушинтип түшүндүрүп бериңиз, макулбу? Өздөрүнө арзан даярдоо курстарын таап алышсын. Жакшы калыңыз. Ийгилик сизге. Кенан бей, жакшы элесизби? Кенан бей! Кенан бей! Кенан бей! Кенан бей! Кенан бей! Мен негизи муну күткөн эмесмин, Селим. Мен дагы. Эми шакекти колума таштап кетесиң деп ойлогом. Даяр болчумун өзү. Эми баардык нерсеге каршы. Андан да башка ыктымалычы? Ага даяр белең? Жок, даяр эмесмин. Сюрприз болот. Аябай жашып кеттикпи? Даяр эмессиңби? Же мен жоопкерчиликсиз адаммын? Кайсынысы, Седеф? Бир нерсе дечи. Жүрөгүм токтоп калат. Седеф. Ооба, аябай чукул болуп кетти. Негизи анча бат болгонубузду айта албайбыз. Бирок сен жоопкерчиликсиз адам эмессиң, Селим. Тескерисинче, ар дайым аябай камкор. Анан? Эми балдар, чуркагыла, Кенан агай жаман болуп жатат. Метин агайдын бөлмөсүнүн ээси болуп калыптыр. Кенан, кечирип кой, Селим. Балдар, мен силерге айтып атам, Кенан агай курс маселесин чечет. Эмнесин чечет, досум? Ремонт болот экен. Ой, койчу, аны ойлонбочу, жаным. Кенан агай бир чарасын табат го. Ал жагы туура дечи. Кенан агай куруучу болуп кийинип мектепке кирип, жашыруун сабак баштайт, ошондойбу? Болуңуз, Кенан агай. Бир айласын табыңыз, сураныч. Эй, достор, чуркагыла. Кенан агайга жаман болду. Эмне деп атасың, эй сен? Ал Бетмен, анын калканы бар, ага эч нерсе болбойт. Тамашалаган жокмун. Тез жардам чакырышты. Метин агайдын бөлмөсүндө эс болуп жатат. Кенан, Кенан, көздөрүңдү аччы, суранам, Кенан. Угуп жатасыңбы мени? Кенан. Кенан, угуп жатасыңбы мени? Кенан. Жол бергилечи, жол бергилечи, балдар. Качкыла, жол бергилечи дейм. Жол бергиле. Тургут бей, суранам, жардам бериңиз. Кенан. Балдар, тез жардам келе элекпи дагы эле? Бошоткула эшиктин алдын, классыңарга баргыла. Бошоткула, качкыла, качкыла, балдар. Кенан. Кечинде алып алсаңыз болот, жакшы калыңыз. Эже, жакшы элесизби? Эртеден бери көңүлүңүз жок. Эч нерсе болгон жок. Кызыксыз, эже. Менде бир нерсе болсо, сырымды дароо сизге айтам. Эмне болду, эже? Кечээ түндө Юсуф биздикине келди. Ай, мына көрүп атасызбы жээнимди? Жараштырган ортомчу болот, алтыным менин. Айнур, угасыңбы? Айтып берейинби? Болду, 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 сүйлөбөйм. Анан? Үйүнөн качып кетиптир. Юсуф үйдөн качыптырбы? Эмне үчүн качыптыр? Эй, анан эмне болду? Кенанга чалдым, келип алып кетти. Макул, ачууланып турганда эмнеси бар экен анда? Ой, үйгө кир дедим, кирген жок. Шашып пушуп кандайсың деп сурап, анан баланы алып кетти. А түнү үйгө эмне кирсин, эже? Кошуна мошуналар сөз кылат, жакшы кылыптыр, дурус адам. Ал мени карап да койгон жок, Айнур. Ой, эже, антпеңизчи кудай үчүн. Эмне кылат баласынын жанында көз кысып тийишмек беле сизге? Жакшы кылыптыр, менимче чалып кечирим сураңыз. Күнөөлүүсүз. Болду эми. Дагы кечирим сурайт экенмин да. А, чалып жатса керек, э? Жакшы сүйлөңүз, кечирим сураңыз. Өттү бүттү бул иш. Жанер мектепке кайра телефон алып алыптыр. Угуп атам, Жанер, айт. Телефон менен сүйлөшүп жатып түшүргөндү сизден көрдүм. Алыңыз. Кенанды ооруканага алып кетишиптир, Айнур. Баары менин айыман. Машинесин сүзүп алдым. Машинесин жакшы көрчү. Баары менин айыман. Халил байке, дарыгерлер эч нерсе айткан жокпу? Эмне болуптур ага? Жок, эч нерсе айтышкан жок, Зейнеп. Метин бейдин бөлмөсүндө бир аз жаман болуптур. Биз барсак эс ооп жатыптыр. Кийин тез жардам келди. Эй, ошондойбу? А буякка тез жардам менен келдик, мына ушундай болгону. Менин айыман, эй. Машинесин буздум ошон үчүн. Эй, Рифат, оозун талкка коемаз. Болдучу, бас үнүңдү. Келгенден бери бир нерсени сүйлөп отурат, эчтеке кылбай эле. Болду, сүйлөбө. Айнур, а Гонжага кабар бердиңерби? Бердик, жезде, бердик. Ал дагы Юсуфту мектептен алып келаткан экен. Эмне? Юсуф баатыр билбесе жакшы болмок. Билеби эми? Ата! Тайеке, атам кана? Мен атамды көрөм, тайеке. Атам, алып барыңыз мени. Макул, жээни, макул. Атаң ичинде кан тапшырып атат, коркпо сен. Эмне болду, ай? Балага эмчүн айттыңар эми, Гонжа? Ой, Айнурдун шалакылыгы бакырып кыйкырып сүйлөп жатты эле. Укту албетте Юсуп. Алып келишке мажбур болдум. Эмне болду? Кайдан билейин, мен да билбейм. Күтүп атабыз. Дарыгер чыгат да айтат да. И, достор, эмне бул жерде турабыз? Үстүнө чыгып келбейлиби? Киргизбей атышпайбы? Кандайча киргизбей жатышат? Эмне үчүн? Көп адам экенбиз. Ушунча көп адам кире албайт экен. Коридордон кетирип салышты. Халил байке чалып коет бизге. Силер өзүңөр көрдүңөрбү, кандай эле? Биз дагы 15 мүнөт мурда келдик. Эч ким эч нерсе билбейт. Митхат агай менен сүйлөштүм. Бизди түшүнүп колдошту. Жок деп жазышпайт экен. Жаза беришсин, досум. Маанилүү эмес. Кенан агай эле жакшы болсун. Жакшы болот албетте. Албетмен. Ага эч нерсе болбойт. Кайра бир жерден чыгат. Чыгат да, КамАЗ. Чыгат, досум, чыгат. Кандай гана кыйынчылыктардан өттү. Муну да өтөт албетте. Иншалла. Чоң рахмат, дарыгер мырза. Сакайып кетсин. Алтыным, сен токтой тур, алар сүйлөшсүн, бизге айтып беришет, макулбу? Күтө тур. Халил, эмне болду, эмне дейт? Мээсине кан куюлуптур, операция болот экен. Эмне? Болду, баланын жанында ыйлай көрбөгүлө, эч ыйлабагыла. Рыфат, өзүңдү карба, макулбу? Эч нерсе эмес, жакшы болот, жакшы болот. Эч нерсе эмес, макулбу? Бирок тезинен кан керек экен. 4-группа дейт. Меники ошондой, мен берейин. Ой, рахмат, Метинбей. Анда сиз дарыгер менен сүйлөшүңүз. Макул. Гонжа, дагы бир маселе бар, Гонжа. Эмне болду, а? Кабатыр болбо, андай деле шашылыш нерсе эмес. Бирок чөнтөккө бир аз акча камдап коюшубуз керек. Ал мамлекет кызматкери. Кайсы акча, жаным? Акча макча кереги жок. Акырба. Албетте, ооруканада адам акча сурабайт, бирок кайдан билели? Гонжа, биз бир аз даяр бололу. Ар нерсе болуп кетиши мүмкүн. Негизи кичине акчабыз болуп турсун да. Анын социалдык камсыздандыруусу бар го. Макул, мейли, билезиктеримди сатабыз. Макулбу? Жетип балким ашат. Ошону айтып атам. Менин дагы 5000 лирам бар. Айнурдун билезиктерин сатабыз, ал дагы 5000 лира болот. Менде дагы сактап койгон 5000 лирам бар. Зейнеп, кереги жок. Сага чоң рахмат. Коюңузчу, эже, болмок беле андай нерсе. Айдын башында кызмат акыбызды алабыз. Мугалимдер менен сүйлөшөм. Керек болсо биз дагы жардам беребиз. Чоң рахмат, Седеф айым. Сиздерге чоң рахмат. Эмне дедимди да билбей калдым. Дагы жакшы силер барсыңар. Чоң рахмат. Ушунча жетет. Балким дагы керектир. Ала бериңиз дагы. Көп бердиңиз ансыз да. Сиз үчүн кооптуу болушу мүмкүн. Эч нерсе эмес, ала бериңиз. Сакайып кетиңиз. Халил байке. Айта бер, баатырым. Биз сүйлөшкөнүңөрдү уктук. Биздин 40 000 лирабыз бар. Эгерде кааласаңыз. Жок, кереги жок. Рахмат. Ансыз да бизге акчанын кереги жок. Болсо дагы биз өзүбүз чечебиз. Кабатыр болбогула. Ошондой болмок беле. Байке, эгер керек болсо айтыңыз. Бул акчаны мындан да жакшы нерсеге жумшай албайбыз. Ушундай абалда биз болсок, сиз эмне кылат элеңиз, байке? Же Кенан ага эмне кылмак эле? Ушундай эле кылмак, баатырым. Рахмат. Бул да биздин мугалимдердин алган баасы окшойт. Окуучум мага мыкты деген баа койду. Эй, Кочкор, былтыркы жайкы курсу сенин эсиңде барбы? Биринчи эле күнү сабакка ышкырып чакырган бизди. Тургут агайдын жүзүн көрсөм жакшы болмок. Эмне кылып атасың, я? Окуучуларды чакырып атам, агай. Тобо, тобо. Я, кыйын болот го муну менен, я. Жайкы курсу. Сыртка чыккыла. Байке, жинди болдуңузбу? Курс бар бүгүн. Мугалимдер сизди көрсө урушат, байке. Урушпайм, урушпайм. Кана, баарыңар чыккыла. Математика сабагы башталды. Агай, жеңдик. Жеңдиңер, куттуктайм, бирок биринчи кечирим сурайм. Агай, эмне үчүн? Агай, биз куттуктоо күтүп жатканбыз, кайдагы кечирим суроо? Себеби силерди укпай туруп баа бердим. Мушташты деп ойлодум. Уялтып жибердиңер мени. Агай, биз Кенан Дашандын окуучуларыбыз. Мушташуу бизге жарашпайт. Биз анан альтернатива жолун таптык. Ойлоп тапкан жолуңар дагы укмуш жол эмес, билип койгула. Бир жаза силерге берилет, албетте. Агай, кандай жаза беришет? Табабыз да дагы бир альтернативдүү жазаны. Балдар, силерден шедевр күткөн жокмун. Тарткан сүрөтүңөр кечиримиңерди билгисе жетет. Гол болду окшойт. Кенан агай, бардык нерсе үчүн чоң рахмат. Ар дайым бар болуңуз. Кол чабуулар менен Кенан Дашанды сахнага чакырам. Куттуктайм. Чоң рахмат, агай. Достор, өзүңөргө келгиле. Кенан агай бул кейитибизди көрсө, көңүлү калат. Кубаныч туура айтат. Кенан агайды жоготуп койгондойсуңар го. Кенан Дашан дайыма айтчу: баш тартмай жок. Ооба, достор. Биздин класста олимпиада чемпиону кылган Кенан агай. Муну да башынан өткөрөт. Баш тартмай жок. Ооба, чарчамай жок. Ал бизге өзүбүзгө ишенишибизди үйрөттү. Эми кезек өзүндө. Эми биз ага ишенишибиз керек. Эжей, бир нерсе анык болдубу? Эжей, бир нерсе айтыштыбы? Дагы кичине бул жерде болобуз, балдар. Силер кааласаңар, үйүңөргө бара бергиле. Биз силерге кабар беребиз. Болбойт, эжей. Кенан агай биз кааласак, каалабасак да дайым жаныбызда болчу. Ооба, ошондуктан убара болбоңуз, эже. Эч ким эч жака кетпейт. Билемин. Мен болгону айтып көрөйүн дедим. Балдар, жанагы кылык жоруңарга алкыш айтам. Азаматсыңар. Бир досум мугалимдердин баасын окуучулар коет деп айткан. Жанагы окуучуларынан мыкты бааны алды. Өзү көрсө жакшы болмок. Мага сени сүйөм деп айта элексиң. Койчу, Зейнеп, ушул кезге чейин дагы эле түшүнгөн жоксуңбу? Атам эмне үчүн чыга элек, байке? Алтыным, атаң кан тапшырып жатып эсин жоготуптур. Операция бөлмөсүнө киргизишти. Өзүнө келгенде чыгат. Мени алдап жатасыз. Эмне үчүн баары бул жерде анда? Баарысы атаңды аябай жакшы көрүшөт да. Токтой тургула, мен азыр келем. Дарыгер мырза, абалы кандай? Операция бүттү, интенсивдүү дарылоого алдык. Жакшы элеби, абалы кандай, доктор? Күтөбүз. 24 сааттык убакыт маанилүү. Өзүнө келсе, эч кандай көйгөй болбойт. Өзүнө келбей койсочу? Азырынча ал ыктымалды ойлобой эле коелу. Атам кан тапшырган жок. Атамды көрөм мен. Токто, алтыным менин, акырын бол. Токтой тур, болду. Дарыгер, эгер ал өзүнө келбесе эмне болот? Айтыңыз, суранычы. Жоготуп алышыбыз мүмкүн. Атамды көргүм келип атат. Ата! Жезде, суранам сизден. Мени атама алып барыңызчы. Жезде, суранам. Болду, Юсуп баатыр, болду. Атаң эс алып атат азыр. Эс алып атат, Юсуп баатырым, эс алып атат, болду. Болду, Юсуп баатырым. Болду, Юсуп баатыр. Агай, математика бардык жакты басып алса, бизге эмне калат? Силерге жашоо калды, достор. Мындайча айтканда, жашоо сүртүмдөрү, достор. Анда эмесе мен жаңы математика мугалимиңер Кенан Даашан.